Ассалам алейкум. Салам алейкум, Мекендештер. достор! Сиздер менен msk.kg каналы жана Такси Про 24 7. 7 таксопаркы жана досум Атай. Бүгүн кандай машиналар жөнүндө сөз кылабыз, досум? Ассалам алейкум, мекендештер! Бүгүн көп машиналар бизде. Машиналардын баарын бир общий бир тартип коелук анан. Ооба, көрсөтөбүз. Бизде көп машина бар. Хавал F7дер бар, 7 ай, 8 ай, 9 ай төлөнгөн машиналар бар, ошолорду выкупка кетиребиз. Жана К5лар дагы бар, 7 ай, 8 ай төлөнгөн К5лар бар. И Kia Ceed, Kia Cerato, баардык машиналар бар. Если алам десеңиздер, чалсаңыздар, жазсаңыздар болот. Бизде машинанын баардык түрлөрү бар. Бул выкуппу же арендага берилет? В том числе арендага да берилет. И плюс бизде именно могу Хавалдар 8 ай төлөндү. 200 000ден жогору первоначальный взнос даярдап чалсаңыздар, полный эсептеп, договорлордун баарын көргөзүп бергенге даярбыз да. 8 ай төлөндү и дальше өздөрү төлөп улантып кете беришет да. Жылы? 2000? Жылы 22, 23төр бар. Бизде в основном машиналардын баары тең жаңы машиналар, 22, 23-жылкы машиналар. И машиналар саналуу гана калды десем болот, аз эле машиналар калды да. Өткөндө бизде диаспоранын каналы чыккан болчу. Диаспоранын каналынан кийин бир 70-80 машина кетип калды десек болот да, например. Лицензиясы чыккан, отурат, айдайт такси? Лицензия даяр, машина полностью даяр. Короче, бизге чалсын, телефонду калтырып кетебиз. Чалышса эле, 7 ай, 8 ай, 9 ай, 10 ай төлөнгөн машиналар бар, ошолорду. Дагы бир жолу тактап коеюн: первоначальный взнос 200 000ден жогору келет. 200 000 десе, 10 ай төлөнгөн машинага 200 000 берем дегендер болуп калышы мүмкүн. Чалыңыздар, чалсаңыздар, түшүндүрүп айтып, баасы жагынан келишебиз. Жана ошондой эле сиздерге кандай машина керек: эконом класспы, комфорт плюспу, комфортпу, кандай машина кааласаңыздар, мына бизде паркта бар баардыгы. Кененирээк маалымат алыш үчүн биз астына мына номерлерди калтырып койдук. Ошол номерлерге чалып, кенен уялбай сурай берсеңиздер болот. Ооба, бизде бүгүнкү күндө бош машиналардан бир алты жети Хавал бар и бир үчпү төрт Kia К5, 10го жакын Kia Ceed, төрт Kia Cerato, анан эки Hyundai Solaris бар. Чалсаңыздар, жазсаңыздар болот. Кудайым буюрса, өзүңөр каалаган, жаккан машина тандап бергенге даярбыз биз. Ата, анан бул выкуп, арендадан сырткары дагы лизингке дагы машина чыгарып берген кызмат бар да? Лизингке машина чыгарып беребиз, өзүңөр каалаган машинаны чыгарып беребиз. Биздин услугабыз, азыр ачык айтып коеюн, 200 000 рубль. 200 000 рубль бересиздер, өзүңөр каалаган машинаны айтасыңар, ошол айтасыңар, ошол машинаны чыгарып беребиз биз. Хоть Майбах болобу, эмне машина болот, биздики эконом класстан бизнеске чейинкилердики. Биздин услугабыз 200 000 рубль. 200 000 рубль берсеңиздер, бул только биздин услуга. Если лизинг компания менен договор кылып, без первоначальный взнос чыгарганга дагы да возможностьтор бар да, короче. Первоначальный жок дагы? Первоначальный жок чыгарганга дагы возможностьтор бар. Мына, достор, баарыңыздар чамдаңыздар. Демек, убакыт аз калыптыр, аз эле машиналар калыптыр. Анда шашылыңыздар, каалаган машина бар бизде. Ооба, машиналар где то бир 100, 150 жакын машина бар эле. Ошонун арасынан айтып кеттим го, количество канча, ошол количество машиналар калды да. Ошол, эмне дейбиз анда? Биздин каналга катталып, видеону бөлүшүп турсаңыздар, биз дагы ушундай кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Салам алейкум. Салам алейкум.